Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, ишкерлер, Талас тургундары! Таластын базарынан ушул өзүңүздөр көргөн жакшы бутик сатыкка коюлду. Базардын ичинен место издеп жүргөндөр, точка, контейнер издеп жүргөндөр, дарегине көңүл буруңуздар. Бул ошол Талас базарынын эле күн чыгыш тарабынан киргенде, Көктөмдөн ушул алтын саткан проход менен келип эле, бозо саткан точканын эле жанында ушул бутикти көрө аласыздар. Бул кызыл китеби менен экен, ичин баары жасалгалары жакшы. 11ге 6 размери, 70 квадрат жер арендага берип койгон экен. Азыр кааласаңыздар, сатып алып, арендага да берип койсоңуздар болот же болбосо өзүңүздөр сатып алып дагы ушул жакшы точканы иштетсеңиздер болот. Мунун дагы бир өзгөчөлүгү, ушул жерден дагы нары чыга турган мүмкүнчүлүк бар экен. Наркы бетинде контейнер бар экен, ушул ээзинин контейнери экен. Ал жердин да кызыл китеби бар экен, ал жагында 9 квадрат. Эгер жалпы ала турган болсоңуздар, жалпы 79 квадрат болуп калат дагы. Бул күн чыгыш проходдон дагы жана түндүк тараптан дагы эки жактан тең проход кылып, кошуп алсаңыздар болот. Жакшы күрөң айнектен коюлган, туугандар. Кыскасы, жакшы точка. Баасын билбей атышат, туугандар. Өзүңүздөр бир соодалашып көрүңүздөрчү. Балким, келишип каласыздар, балким, рассрочкага сүйлөшөсүздөр, балким, вариантыңыздарды айтасыздар. Кыскасы, өзүңүздөр чалып келишип аласыздар. Баасын айтпай атат. Эмнеге баасын айтпай атасыңар деп кээ бирлер комментарийде жаман көрүшөт. Эми ээсинин айтканын кылабыз, туугандар. Өзүңүздөр төмөндөгү экранда номерге чалып, байланышасыздар.